Кудай кааласа, мына, туугандар, жакшы эле өтүп атат ачылыш. Негизи текшерүүлөр ар дайым, ар убакта эле болуп келген. Кудай сактасын, анысынан жакшы комментарий жазып жүрөлүк ар дайым. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу мекендештер! Таганскаяда 17-август күнү 8ден 10го чейин «Таганка» аттуу чайхананын ачылышы болот деп силерге жарыя кылганбыз. Көптөгөн мекендештер азыр келип отуруп, чай ичип атат. Ыраазы болгон ыраазы болуп кетип атат. Эл көп келди ачыгында, батпаганы батпай калып, нааразы болуп кеткендерден болуп атат. Баса белгилеп айта кетчү нерсе, Өзбекстанда биринчиликти алып жүргөн ашпозчулар ушул жерде аш кылып иштешет. Заказной аштары келип жешиңиздер менен мындай сунуш айта элем да, дос жора жолдоштор менен келип жеп кетиңиздер. Таганская кольцевойдун биринчи выходу, выходдон где-то бир 2 мүнөттүк жол мындайынан чыгып басканда. Туугандар, жүрүңүздөр. Эл аябагандай көп келди чынындачы, бир 17-18 миң адам көрдү. Азыр ичи жык. Парковкалардан азыр айтам силерге. Мына, чайхана на Таганке. Туугандар, парковкалар боюнча сурагандарга, могул жерде, алыс эмес жерде могу «Додо пицца» бар да, карта менен көрсөңүздөр, ошонун аркы өздөрү, жамбаштары, ГАИ бар, ошол жерлерге машинаны эптеп койсо болот. Анан Серкоптун нарак берагында 150 рубльдик парковка бар. Айта кетчү нерсе, центрде могул жер, башты айланткан жолдор бар могул жерде. Кимдердин эсинде калган биринчи жолу машина мингенде, комментарий жаза кетесиздер. Жүрүңүздөр, туугандар. Эл аябай көп келди. Мына бул жерге где-то бир 30 адамдай чай ичип кетсе болот, сөрүлөрү бар. Мына, аштар кандай экен, жигиттер, жакшыбы, жактыбы? Шириндиктер бар, суусундуктар, өзү суусундуктар, Кыргызстан суусундуктары. Жана айтып өткөндөй эле, ошол конок күтөм дегендерге мындай мөмө жемиштер бар, дарбыздар бар. Мына ушундай. Кандай болду, ака, жактыбы? Аш сонун экен. Аш сонун экен. Келип жеп кеткиле. Өзбекстанда бир экинчиликти алып жүргөн балдар ашпоздук кылат биякта. Заказной аштар жесеңиз, андан башкача болот, кудай Жок, кааласа. Ашы өтө зор экен. А? Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Тынч болгула. Рахмат. Тынч болгула, акалар, мейли, тынч болгула, ишиңерге ийгилик. Мына ушундай. Ыраазы болгондор ыраазы болуп атат. Метронун алдында турганда бир экөөсү нааразы болуп, комментарий айтышты, алардан сөздөрүн жеткизип коебуз бияка. Мына бул жак ашканасы. Бул ашканада азыр эл көп, патыр путур болуп атат. Азыр ашкананы көргөзбөй эле коеюн, кийинкилеринде келип көргөзөм. Мен курактагы жаш эле ишкер ушундай чоң чайкана ачты да, мындай айткандачы. Мына, аш болсун, жигиттер. Сөрүлөр бар, сөрүлөр бар, могу жакта столдор бар, стол менен отурам дегендерге бронь этип, заказ кылып, аштарды жеңиздер. Мына ажатканалары. Бул жакта телевизорлорун азыр өчүрүп коюптур. Салкын, кондиционер иштеп турат, вытяжкалар полный түшкөн. Бул жагында дагы бар, көргөзүп коеюнчу бул жагына. Мына аштар кандай экен, аш жеттиби, жетпедиби сизге? Келип атабы? Алып келе элек, бирок эл көп, эл көп келип, азыр нааразы болгону, отура албай кеткен болуп атат. Аракет кылышты. Официанттын баары ушул жерде пытыра иштеп атат. Азыр келет сизге. Официанттар аз бекен азыр? Мен кечээ күнү айттым эле, даярдыктар кандай десем, жакшы деди эле. Мына бүгүн дагы көп эл келип эптей албай калган окшойт. Кудай кааласа, мына, туугандар, жакшы эле өтүп атат ачылыш. Негизи текшерүүлөр ар дайым, ар убакта эле болуп келген. Кудай сактасын, анысынан жакшы комментарий жазып жүрөлүк ар дайым. Канчадан примерно келдиңер азыр? Примерно 200-300 адам келди. Келип сразу кетип туруп тамактанып атышат. Ыраазы болгондор ыраазы болуп, дубасын берип атат, а? Ыраазы болуп, ар бири дубасын берип атат, чакырып, лично өздөрү. Бир экөөсү нааразы болгондор дагы болду. Кудай кааласа, мындан ары жакшыраак иштешке, жакшыраак келгенге аракет кыласыңар, кудай кааласа. Сөзсүз, кудай кааласа. Жээнтек той, сөкө салуу жана башка бардык када салттарды өткүзгөнгө болот. Ылдыйга бир жүздөй адам батат, туугандар. Заказ берсеңиздер, бизден алыптым десеңиздер, Арзаныраак кылып беришет. Ооба, сөзсүз түрдө бизге чалып, алдын ала заказ кылсаңыздар болот. Баардык кызмат, баардык нерсе, тойлордо, баардык майрамдарда сиздерге кызматтабыз. Аштардын баалары килограмм канчадан болуп калат? Девзира, ак күрүч? Килограммы, если 1 килограмм заказ кылса, 2500 болот. Чай, нан, салат бесплатно. Дагы ошондой баягылар барбы, шашлык ассортилер, дагы башка ассортилер? Шашлыктар ассорти, дымлама, көп нерселер бар заказга. Ишиңиздер ийгилик. Жолдорду көргөзүп койдук, парковканы айтып койдум, келе бериңиздер. Өзүбүздүн кыргыздар ачкан, туугандар, Таганка деп. 24 саат бою иштейсиңерби, кандай болот? 24 саат. 24 саат бою иштейт, э. Рахмат анда, болуптур. Баарыңыздарды күтөбүз. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн аганын номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет. Чыкпай туруп, черныйдан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына скриншот кылып калыңыздар анан.